жер бетинен 4 километр бийиктикке көтөрүлгөн аэростат, мына жерде жер бетинен 4 километр алыстыкта турган аэростат турат. Канчалык аэростаттан канчалык аралыкта турган, мына аэростат мына жерде турса, аэростаттан канчалык жердин бетинен канчалык аралыкта турган жерди көрө алат дейт. Демек анда жердин аэростат АК жердин бетинен аэростатка чейинки аралык 4 километр болду. Ал эми жердин радиусун болжол менен 6370 деп алсак болот. Жер өзүңөр билесиңер тептегирек шар формасында эмес, эллипсоид формасында. Радиустары чоң радиусу жердин жана кичине радиусу бар. Чоң радиус 2370-тен көбүрөөк болот дагы, кичине радиусу 6370-тен кичирээк, чоңу 6370-тен чоңураак болот. А биз болжол менен 6370 деп алалык. Ошентип A'сыны табалык. Аэростаттан дейт, мына жер бетинин канчалык аралыгына чейинки жерди көрө алат дейт. Анда АЦ бул жерди шар деп кабыл алсак, же айлана деп кабыл алсак, АЦ болсо ага жүргүзүлгөн жаныма болот. Ал эми ОЦ бул айлананын радиусу болуп калат. Радиус дайыма жанымага перпендикуляр болот. Анда бурч А С бурч А С О барабар 90 градуска барабар болуп калат. 90 градуска барабар болот. 90 градуска барабар болот. Ошентип анда биз карап аткан 3 бурчтук О А С тик бурчтуу 3 бурчтугу болуп калат. Анда АЦ анын гипотенузасы болот дагы. Пифагордун теоремасын пайдалансак, гипотенузанын квадратынан гипотенузабыз АО болуп калат. АОнун квадратынан катет ОЦнын квадратын алып салганга барабар болот. Ошентип АОну издейт экенбиз. АО катет эмнеге барабар болуп калды? ОК башка айтканда жер бетинин радиусуна, жер бетинен АКчалык бийиктикке көтөрүлгөн. Ошентип ОК 6370 болчу. Аган 4 километрди кошобуз. Ошентип АО барабар 6374-кө барабар болуп калат. Анда ордуна койсок, АЦ барабар АОнун квадраты дейт. 6374-түн квадраты минус ОЦнын квадраты дейт. ОЦ бул жер шарыныкы болчу, 6300 радиусу 70-тин квадраты барабар. Албетте булар аябай чоң сандар. Буларды квадратка көтөрүүнүн зарылчылыгы жок. Андан көрө кыскача көбөйтүүнүн теңдештигин пайдалансак, квадраттардын айырмасы 2 кашага ажырап кетерин билебиз. 6374 минус 6370 биринчи каша болуп калат. Экинчи кашабыз 6374 плюс 6370. Бул экинчи кашабыз болуп калат. Анда барабар бул тамыр 6374-тен 6370-ти алсак 4 калат. Көбөйтүү тигини кошсок, экинчисин кошсок 12. Бу жерден көбөйтүү 12744 болот. Барабар. Мындан болжол менен тамыр чыгарсак 4төн 2 чыгат, көбөйтүү тигинден болсо 113 чыгат. 12744-төн 113 чыгат. Ошентип болжол менен 226 болуп калат. Жогу. Демек, эгерде силер ушу шарга түшүп жер бетине 4 километр бийиктикке көтөрүлө алсаңар, анда канчалык аралыкты көрө алат экенсиңер? Жогу 226 километрге барабар болуп калат экен.
Экинчи эсепти чыгарууга аракет кылып көрөлү. Экинчи эсепте мындай дейт. Радиусу мына жерде диаметри 40 сантиметрге барабар болгон айлананын ичине мына бизде диаметри айлана берилген. Ушул айлананын диаметри 40 сантиметр экен, АБ барабар. Ушул айлананын бир чектинен айлананын диаметрине перпендикуляр түшүрүлгөн дейт. Перпендикуляр түшүрүлүптүр мына СК барабар АБга. Эгерде СБ, мынакей СБ барабар 8 сантиметрге барабар болса, СКны тапкыла дейт. Муну кандай кылып чыгарсак болот? Бул берилген бурч С барабар 90 градус болот. Эмне үчүн дегенде диаметрге таянган бурч сөзсүз тик бурч болот. Андай тик бурчтуу үч бурчтуктун өзүңөр карагыла тик бурчунан гипотенузага түшүрүлгөн перпендикуляр болуп калат экен. Анда каалаган катет, мисалы үчүн BC катети гипотенуза менен дейт. Гипотенузабыз АБ болчу. Ошол катеттин гипотенузадагы проекциясынын орто пропорциялар чоңдугуна барабар болот дейт. Ошентип BC бизде 8 болчу. Ордуна койсок 8-дин квадраты 64 барабар АБ 40 болчу. Мына беришинде турат. АБ 40 сантиметрге көбөйтүлгөн Y. Анда Y-ти табыш үчүн 64-тү 40-ка бөлөбүз. 64-тү 40-ка бөлсөк, муну 8-ге кыскартып жиберсек болот. 8-ге кыскартсак 40-ты 8-ге кыскартсак 5-тен, 64-тү 8-ге кыскартсак 8-ден. Ошентип Y табылды. Бизден СКны сурап аткан болчу. Анда СКны кайрадан Пифагордун теоремасы боюнча табасак болот. Анда катет СК бул катет болуп калат. Гипотенузанын квадратынан СБнын квадратынан КБнын квадратын алып салганга барабар болуп калат. КБнын квадратын барабар. Анда ордуна койсок СБнын квадраты дейт. СБны биз бул жерден 8 берилишинде берилген, анын квадраты 64 минус КБны биз КБны Y деп белгилеп алганбыз. Y-ти азыр эле таптык, 5-тен 8, анда квадраты 25-тен 8 жерде 8 64 болуп калат. Барабар жалпы бөлүмгө келтиребиз. Жалпы бөлүмгө келтирсек 25 болот. 64-түн бөлүмүндө 1 болгондуктан 25 көбөйтүлгөн 64 минус 64. Барабар. Буларды көбөйтпөстөн эле чыгарганга аракет кылалы. Анда 25-ти 64-кө көбөйтпөй эле коелу. Анда кандай болот? Анда 25 бул жерде дагы биринчи кеми 3-үдө да кеми 3-үдө 64 болгондуктан кашаны сыртына чыгарабыз. Анда 25 минус 64 чыгып кетти. Анда 1 калып калат бул жерден. Минус 1. Ошентип анда барабар 25-тен 5 чыгат, 64-төн 8 чыгат, 25-тен 1 алсак кашанын ичинде 24 калат. Барабар 8 көбөйтүлгөн 24-тү 4 көбөйтүлгөн 6 деп жазсак болот. Бөлүнгөн 5. Ошентип анда барабар, мына жерге жазалык, барабар 8 көбөйтүлгөн 4-төн 2 чыгат, 6-дан тамыр чыкпай тасында калып калат, бөлүнгөн 5-ке. Ошентип жообу СК барабар экен 8-ди 2-ге көбөйтсөк 16, тамыр алдында 6 бөлүнгөн 5. Ошентип биз изделген СКны таптык.